çalışması için çok sağ olun. Biz Manas Üniversitesi Katarı, Arda bütünleriz hemen girgemiz. Biz çok bir büyümüyor Katarı. Allah kayda bulsun. Kança çiz daha da hayra bulsun. Biz de Arda'yı biliyoruz. Hem de gerek olsa biz de borbon, kolumuzda borbon. Bütün sözcüklerinde Allah'ın emeği Arda'yı bir de işte bir de taşı bizim isyanımızın bir bölümüyle. Buraya gelin. Bu yapımı yaparız. Büyüdürüp kinematografiyada özünün aktarını çıkarıp Kırgızstan'da Akın Karlık bir aktarımız, operamız, korkulmuş bir yaşıyor. Kırgızlar biz bütçeyi de ekliyoruz. Çünkü Kırgız kinosu. Türk bir program Kırgız kelimetinin bundan ayrı olan bu üç bundan ayrı olan bundan ayrı büyünüp özü batıp özü batıp çe. Ne hoş oldu özü böyle büyüdü. En basa belirleyip durgan жагдай бар. Бул ошол биздин баарыбыз дейбиз. Биздин агайларыбыз баштаган ушул Манас Түрк Кыргыз университетинин кыргыз киносуна кошкон салымы. Өнүгү жолунда болуп атат десек, ошол өнүгү жолуна ушул сиздердин мындай айтканда ошол окуучулар, бүтүүчүлөрдүн саны абдан зор. Анан мен ойлойм, бул дагы баягы кадрларды даярдоо жагынан кыргыз киносунун өнүгүнө абдан чоң санында кошкон атасыздар деп келечекте биздин аттуу баштуу атактуу агайларыбыздын жерлеринин ордумаса турган жаштар ушу сиздерден чыгат деген ойлор менен эгилип калайм. Бүткөн фильмдердин презентациясы өтө маанилүү азыркы убакта. Эмне үчүн? Анткени кандай болсо дагы бул фильм бүткөндөн кийин бул бир өзүнчө товар сыяктуу. Бул товарды көрсөтүш керек, бул товарды реклама кылыш керек, бул товарды жылдыш керек, бул товарды сатыш керек, бул товарды фестивалдарга жибериш керек. Болбосо сен кандай режиссер катары киши болсо дагы, студия катары болсо дагы, университет катары болсо дагы, кандай мыкты фильм чыгарсаң дагы бул фильмдер жата берет, эч ким аны билбейт. Мына биз мындайча көп сөз уктук. Ошо кыргыз түрк Манас университетинин балдары 150-ден канча эме ашык приз алды эл аралык кино жагынан профессионал деңгээлинде. Мына бул жерде бир фильмди эме жасаганда чоң бир пиар компания уюштуруп атат дейт. А силер унчукпайсыңар, эметпейсиңер деген бул негизи туура. Бул студенттерге мотивация. Мотивация бул жылуу сөз, сахнага чыгып, булар өмүрүндө биринчи жолу тарткан фильмдери. Ошол ал балдарга, кыздарга дем берет, бир илхам берет, келечекке ишеним берет. Ошон үчүн бул балдарга жардам бериш керек. Биздин балдар мына баарлыгы айтып кетпедиби азыр кыргыз киносунун баягы фундамент болуп калды, келечеги болуп калды. Баардык тараптарда киностудияларда биздин балдар саны менен эмес, сапаты менен телевизион студияларда, радио студияларда биздин балдар иштеп атат. Ошондуктан бул билбейм, баардыгы эле биздин жаңы кинолордун баары Манас университети менен иштелет да баардыгы. Бул дагы жакшы чыгар. Аны карап отуруп аябай мындай жакшы профессионалдык деңгээлге аракет кылган кадрларды байкап отуруп менин ичим жылып атат. Анткени эгер ушундай болуп кадам кадам таштап бара бере турган болсок, албетте мен силерден урматтуу бүгүнкү бетачарыңар менен куттуктайм. Ошол бетачардын күнөөкөрлөрү. Айташ Филим киностудиясы жыл сайын ушул Кыргыз Түрк Манас университети менен жыл сайын көмөктөшүп жана ошол студенттерди бүтүп келе жаткан дипломдук иштерине көмөк көрсөтүп, аларга техникалык жактан болобу, идеялык жактан болобу, анда санда финансылык жактан дагы
көмөк көрсөтүп келебиз жыл сайын. Манас университети болсо, Манас университети болбосо мен бул жерде режиссер катары турбайт болчумун. Ошо.